Айтты, мен анда соттоола мен жеп алсам другой вопрос. Бирөөнө барсаң силер Свердловко кирет экенсиңер дейт, Свердловко барсаң силер Алам үйдүңө карайт экенсиңер дейт, Бековасы карабайт, башкасы карабайт, эч кимиси карабайт. Ар кайсы шылтоону айтат. Биз деле беш көчөгө деле бизге ошондой болуп киргизсин да. Биз деле убактысы менен решение чыгарабыз. Свет кирген, биз светти төлөйбүз, мусорду төлөйбүз, налог палактап төлөйбүз, иштейбиз. Элдин көйгөйүн өздөрү айткандай 13 жылдан бери жашап захват болгон жер. Статусу бул деген багара жер. Трансформациясы жок. Анан биз 2014 жылы меморандум кол койгонбуз. Бишкек шаары менен ошону мен ошол убакта киргиздирип, бул адилетти башка бүт конуштарды жалпы 950 гектар шаарга өтөт. Муну анклавтарчы. Бизде каралган анклав шаардын анклавтары бизге өтөт. Биздин анклавтар бияк өтөт, аларды бизге өтөт, бизге где-то өтө турган 250 гектар. Анан ошону бизде областьта да бюджет жок, рай администрацияда бюджет жок. Ошого карата биз сунуш киргизебиз, бизге ушул инфраструктурасына 250 гектар бизге ошо озерный жерлер бизге өтүп кетет да шаардыкы. Ошол баягы инфраструктурабыз каражат бөлүнүп, республиканын бюджеттен белгисинде бул 14 жылы кирген меморандумдун ичинде. Биринчи кезекте азыр бул жерде турган орчундуу маселе бул силердин ошол тургундардын жер маселеси. Чечилиш керек биринчиден, ушул жериңиздер мыйзамдуулугу, талтуганыштын статусу чечилиш керек. Сиздер Бишкек шаарынын курамындагы айыл катары же болбосо Алам районунун курамындагы айыл катары статусуңуздарды аныктап чечкенден кийин гана сиздердин маселеңиздер боюнча жергиликтүү бийлик бизге кайрылыш керек. Айыл өкмөтү же шаар мэриясы өз алдынча бул маселени чече албаган күндө гана биз ушул мамлекеттик орган катары бизге кайрылса биз андан ары ушул инвестиция тартуу боюнча иш аракет жүргүзүшүбүз мүмкүн. Бирок азырынча ажыраша биз бул маселеге аралаша албайбыз, анткени сиздер ушул калтуган статусу боюнча маселе турат. Ачык болду.